Акыркы. Сот кеңешинин иликтөөсүнүн жыйынтыгы боюнча Султан Чыңгызов тогурдаган үчүн дыйкан мыйзамынын 37-беренеси боюнча 2 жылга эркинен ажыратылды. Токтот, токтот! Кандай ушундай болсун? Тогурдаган үчүн 2 жылга кетип атыптыр. Кандай ушундай болсун? Анда моунда отурсуздар. Жердин баарын сатып бүттүң, айыл өкмөтү. Шермат, тур! Ай, Шермат, турчу. Саттың беле жерди? Сен оозуң жаман. Саткам, саткам, жердин баарын саткам, ченебей саткам. Акчаны экөөбүз бөлүшпөдүк белек, ай, прокурор, жолдош прокурор. Түн түндө менин үйүмө келип, акча баарын алып кетпедиң беле, жарымын. Айген пакетке салып алып. Унутуп калдыңбы? Ниети жок. Акча бар. Анда прокурор да камаш керек. Анда сотту да камайлы. Эмне камаш керек мени? Ошол акчадан сот да калган. Сизге да бербедим беле акча? Качан алдың беле? Машина айдап жүрбөйсүң. Жок. Бети жок турбайсың. Ай, сотту да отуруш керек, ата аңай. Акыр, акырын. Атаңасы. Акырынла, акырынла. Жабыркаганчы, турчу. Тогучу, тог эле, ошол эле. Мен сага сатып берейин ошо тогукту. Кандай тог эле? Голошейка. Бир тог үчүн эмес, канча элдин баарын биякта козго түрмөгө кетип атат, кесилип кетип атышат. Бир тог үчүн. Мен сага өзүм сатып берем. Голошейка кара тог, а? Болду анда, мен сага сатып берем. Калгандар үйгө кете бергиле, сот бүттү, эч ким күнөөлүү эмес.